Карап сүйлөйм, балдар карап. Урматтуу бүгүнкү майрамдын күнү белсендүү катышуучулары, биздин Кеңеш орто мектебинин жалпы элдик жамааты, сүйүктүү окуучулары жана эле келген кадырлуу коноктор, ата энелер! Кеңеш орто мектеби бул бир эле ушул өзүнүн айыл аймагында эмес, районубузда өзүнүн орду бар, өзүнүн салмагы бар, өзүнүн жакшылыктары менен дайыма бөлүшүп турган, өзүнүн ийгилиги менен дайыма бизди кубандырып турган эң алдыңкы, эң жакшы мектептердин бири. Былтыркы жылы эле республикадан спортсмендер биринчи орун алган деп эскертсек эле, быйылкы жылы болсо райондо бир ай берген. Ошол ар бир окуучунун, ар бир окуучунун артынан ата эненин, ошол ата эненин баягы макулдугу менен, алардын уруксаты менен, алардын колдоосу менен атат деп сенебиз. Айнур эжеке, сизге жана сиздин жамаатыңызга ийгилик, аябай чоң. Мындай ийгиликтер, мындай бишкектер боло берсин, майрамыңыздар майрам болосун. Урматтуу окуучулар, бүгүн бизде даярдаганыңарды ар бирге формаңарга, тамак ашыңарга, жоопкерчиликтерге даярдаган бөлмөлөр болду. Баардыгы үчүн чоң рахмат. Учурдан пайдаланып, ошол жерде жалпы жамааттын атынан, ошондой эле жеке өзүмдүн атынан Нооруз майрамыңыздар менен чын дилден куттуктаймын. Майрамыңар майрам боло улансын, мектептин ийгилиги арта берсин. Кудай насип кылса, мына ушул алдындагы конкурстарда сиздер азыр райондук, областтык багытында, алда республикалык багытында. Орто мектебинин эмгек жамааты, урматтуу окуучулар, ата энелер, сиздер үчүн жалкын жарчысы болгон, жакшылыктын символу болгон Нооруз майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Сиздердин мектебиңиздер Ноокат районунда 10 мектеп, эң алдыңкы мектеп болсо, ол ошонун ичиндеги 10 бири. Бул мектепте таланттуу, өнөрлүү окуучулар көп экендигин азыр биз байкадык. Могул кийген формаңар, жасаган буюмуңар канчалар. Окуучулар, силердин окууларыңарга ийгилик. Тайбаш айылынын кеңеш орто мектебинин директору Мамазайтова Айнура Рүстүм эжекеге терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу эмгек жамааты, окуучулары, жогоруда биздин мектепке канчалык жакшы күндөр айтылса, биз дагы башыбыз көк кубанабыз. Жакшы күндөр айтылып атат, айтылып келе жатат. Жалпы мектеп жамаатына, директор Айнура Башарова ыраазычылык билдирем. Урматтуу, ушундай баягы жаратылыш болгон жалпы башталышында Ноорузду белгилеп, бул урматтуу Президентибиздин улуттук жеңиштүү баардыгынын алып сиздердин кошуп атасыздар деп толук ишенип айтып кете аламын. Ошондой эле окуучуларыбыз, урматтуу биздин жакшы көргөн окуучуларыбыз, ар бириңер аракет кылыптырар. Канча тумагы бар, кандай салттары бар, кандай үрп адаттары бар, ушул кылымдан кылымга өтсүн, кылымдан кылымга ушу баягы ордуга отурмай деген оюндар, бул кыргыздын философиясынын өтө жогорку оюндар, оюндардын. Анан жанагы жолун таштамай, ошол баланын Мен өзүм эжекем 16, бешинчи класстан 11-класска чейин окуткан эжекем. Кыргыз элинен айланса болот, ар бир үрп 16 классташым болот. Үрп адаттагы каада салт. 11 жыл бирге окуганбыз. Классташынын каналыга чыкпаса болбойт да классташы. Жөн эле көрсөтүп коюш эмес, ушунун баарын көрсөтүп атканыңыздар. Мына мен 11 жылдык эжекем. Өзүм Кеңеш орто мектебинде окуткан. Туура мектеп 11-класстын окуучулары, рахмат, чоң рахмат айтабыз. Чоң рахмат айтабыз. Баалап, куттуктап келип отурганыңыздар үчүн баардыгы ыраазычылык билдиребиз. Ал эми сиздердин ушул биздин келген окуучу мугалимдерибиз бар. Мына ушуларды сиздер куттуктап берсеңиздер, буларга мотивация болот эле. Бул диплом Кыргыз улуттук бала театры уюштурулган Кыргыз Республикасынын Президентинин улуттук жана дүйнөлүк жолу жөнүндө жарлыгын ишке ашыруу максатында Алкалар Чыгымбек Жапайұлунун 180 жылдык аракетин куттуктап. Мыкты даярдыкты өткөздүк деген ишеничтебиз. Кезектеги Ардак грамота Ноокат райондук билим берүү кызматкерлеринин кесиптик бирлик комитетинин Ардак грамотасы менен республикалык «Жылдын мыкты мугалими» 2026 тандоосунда жигердүү катышып, өзүнүн жогорку кесипкөйлүгүн, педагогикалык чеберчилигин жана билим берүү тармагындагы көп жылдык үзүр татыктуу көрсөткөндүгү үчүн Кеңеш жалпы орто билим берүү мектебинин физика мугалими Айнура Каримова Ноокат райондук билим берүү грамотасын сыйланат. Мектептин атынан дагы белектерибиз бар. Айна, жакыныраак түз. Коом мугалими, Кеңеш жалпы орто билиминин тарых, адам жана коом мугалими Гүлнара Каримова сыйланат. Биринчи орунду камсыздаган болсун. Аз. Жакыныраак тур, Айна. Гүлжамал Асановна, бияраак качып турам. Болду. Менен райондук баскычта биринчи орунду камсыздагандыгы үчүн башталгыч класстын мугалими Ниязова Акыла Ильязовна сыйланат. Кара, Айна. Акбай, кара. Ушул Кеңеш орто мектебинин математика мугалими Базарбаева Зарина райондук үчүнчү орунду камсыздаган. Караң, Акыл аке. Урматтуу Ноокат калаачы, катышуучулар, дагы бизге бизден алыстабай, лайк басып, жазып коюңуздар.